Түндүк батыш тарабы Тажикстандын Исфара району менен чектешкен Кызыл Бел айылы өкмөттүн токтомундагы чек арага чектеш айылдардын тизмесине кирбей калган. Буга нааразы болгон тургундар өлкө башчысына жана министрлер кабинетинин төрагасына кайрылып, өзгөчө макам берүүнү суранышты. Бүгүнкү күндө жарыбаган пенсия менен жарыбаган пособия менен элдер күн кечирип келе жатат. Негизинен бизде миграция күчтүү. Ар бир үйдө мигранттар бар, ошол мигранттардын эсебинен бүгүнкү күндө эл жашоосун улантып атат. Биз дагы Баткен облусундагы дагы чегарадагы чегарага берилген айылдардын жеңилдиктерин биз дагы алууга акылуубуз. Чегарада турабыз, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров. Кызыл Белде негизинен жашоо шарты абдан оор. Бир фабрика, иштөөчү жай же мындай тигүүчү цехтер элди эч кандай мамлекет тарабынан камсыздаган иш орундары жок. Ошон үчүн ушул чек ара статусун алсак элге кичине жардам болобу, элди ушул жерде сактап калабызбы деген максатта Кызыл Бел айылынды чек ара статусун алып берүүңүздү президенттен суранабыз. Апрель айынын соңундагы тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусунда Кызыл Бел айылында жабыркап айрым тургундардын турак жайларына ок атылган. Жашоочулардын көпчүлүгү убактылуу коопсуз жактарга качууга аргасыз болгон. Бүгүнкү күндө үй жайын сатып, биротоло көчүп кеткендер да бар дешет тургундар. Кызыл Бел айылында кече болгон окуядан апрель окуясынан негизинен эл толук болбосо да где то бир ушунчалык сатууга койгон үйлөр, огороддор көбөйүп кетти. Эл бул жерден чыгып кетип атат. Кооптуу аймак деп эсептелип калып атат. Качан тажик кол салса, биз ушул жерде кала беребизби деген ойдо баардыгы азыр сатууга коюп үйлөрүн Бишкек тарапка көчүп кетип атат. Тескерисинче чек араны аныктап, шарттын жоктугуна карабай жашап жаткандар да бар. Тажик айылдарынан жарым чакырымга жетпеген аралыкта жаңы конуш түптөлүп 30га жетпеген үй бүлө светсиз, суусуз, ал эле эмес жолсуз жашоо кечирип келет. 3 жылдан бери мына ушундай шартта жашап жаткан жаңы конуштун тургуну Алтынай Нурматова өзгөчө макам берилип калса шартыбыз жакшырып калат эле деген үмүттө турат. Тажикстан менен Кыргызстан чек арада жашайбыз негизи. Ошого көңүл буруп койсо ошо негизи каттылар. Суудан, светтен кыйналабыз. Балдар мектепке барыштан кыйналабыз. Кыштын күндө жол узак. Машина менен апарып келе саар менен суукта. Министрлер кабинетинин токтомуна ылайык 62 преференциялык чек арага чектеш калктуу конуштардын тизмеси жарыялангандан тартып, Лейлек, Баткен жана Кадамжай райондорундагы тизмеге кирбей калган айылдардын тургундары кайрылуу жолдоп чыгышты. Облус башчысы тизмеге кирбей калган айылдар боюнча сунуш берилерин билдирди. 62 айыл боюнча 2020 жылы 26 июндагы 359 токтомдо бул бекитилип калган. Ошол аймак, ошол токтомго азыр Баткен областындагы 1-2 айылдардын жашоочулары суроолорун берип жатат. Биздин айыл эмне үчүн кирбей калган деп бул боюнча мен эске алдым, бул боюнча дагы иштейбиз. Өкмөттүн токтомуна ылайык Баткен облусундагы чек арага чектеш деп табылган 62 айылдын тургундарына бир катар жеңилдиктер каралып, пенсияга 2000 сом, жөлөк пул 2 эсеге көбөйүп, электр энергиясы 50% арзандайт. Мындан сырткары салык, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтардан жеңилдиктер болот. Бул боюнча президент Садыр Жапаров тийиштүү нормативдик укуктук процедураларды соңуна чыгарып, 1 марттан тартып ишке ашырууну тапшырган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.